Тез жардам кызматы, 103 тез жардам кандай иштегенин карантинде баарыбыз көрдүк, күбө болдук. Сонун иштеп беришти, бирок көпчүлүк адамдар аны туура эмес ойлошот экен. Туугандар, биз сиздерге көпчүлүк адамдардын көз карашында тез жардам кызматы, 103 кызматы кандай иштеп бергенин көрсөтөлү деп чечтик. Ойно, ойно. Так, шахмат ойнойлубу? Шахмат оюн. Тиз. Түстө. Тиздикпи? Мына сеники, кара жинди. Бол, бол, баштай бер, бол. Давай, жүр. Жүрдүм. Алло, аха, тез жардам, эмне болду? Ооруп атасыңарбы? Сен жүрдүң, а? Атты жүр, атты. Айтпай турсаң. Да, тез жардам, а? Ооруп атасыңарбы? Атты өзүм жүрөйүн деп аттым эле. Алчы, ооруп атат окшойт. Ооруп атат дейсиңби? Ооба. Да, тез жардам, эмне болду? Давление көтөрүлүп кетти. Хорошо, аз барабыз. Кеттик, балдар. Каяка экен? И адресин сурап алыпмын го. Аз кара чалат, кара чалгыча ойноп турабыз. Так. Так, шах. Да, адресиңерди айт. Алтышка сенби? Иштеймин, а, кеч барам. Аха. Каяктагы кыздар? Кыздар жок, э? Жалаң эркектер иштейбиз. Кызгана бербечи, давай. Шын кызгана берет ошо. Так, шах дедиң, э? Кыздар жок. А, жана сизби? Болду, кетти азыр. Каер эле? Домбута. Всё, Домбутага кеттик, балдар. Кеттик, кеттик. Домбутага барабыз азыр. Оппо. О, мына Домбутага кетти азыр. Кыздар жок деймин сага. Домбутага мен вызов менен кеттим. Жинди, азыр күндүз. Барчы. Кыз жүр, кет, бол, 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 бол. Оппо. Да! Да, тез жардам. Жүрөгү кармап калды. Болду, адрес Араванский. Хорошо. Араванскийге кеттик, жүрөгү кармап калыптыр. Домбута биринчи алдык, Домбутага барабыз. Вот давление экен, но жүрөгү кармаптыр, кет. Домбутага барабыз. Араванский. Домбутага барабыз. Араванский. Атты жүр, атты. Атты жүрүп калган мен мурда. Араванский барабыз. Домбутага барабыз. Хорошо, мындай кылабыз. Тыйын ыртабыз. Тыйын кая кетти? Барбы, кетти? Тыйын жок экен менде да. Мына 50 сомду тыйын кылып келген бар, жүгүр тез. Аз тыйын ыртабыз. Сен учсаң Домбутага, мен учсам Араванскийге. Хорошо. Окей. На, 40 сом сдача. Мына сага орбит. Орбит, рахмат. Тыйын кана? Майдасы жок экен, орбит берди. Мен сага тыйын алып кел деп 50 сом бердим. Тыйын кана? А, тыйынбы? Менде бар. Бар болсун. Бар беле? Ооба. Болду. Сага каяга? Мен бүркүт жагын алам. Бүркүт жагы меники. Мен дайым тандап жүргөм го бүркүт жагын. Сен менен кийин келдиң го эшикке, чынбы? Мен дайым бүркүт жагын тандагам. Мен туулганда бүркүт менен туулгам. Билбейм, кыскасы бүркүт меники. Бүркүт меники. Тыйынын бери. Мен о маршрутка менен кетишим керек. Майлыбы, тезирээк бергиле. Берип туруп ойноп турайлы. Беребиз азыр. Бүркүт жагы меники дейм. Меники бүркүт жагы. Макул, мындай кылабыз азыр. Так, мына тыйынды карма. Эмне коюп берейин, а? Мынанын бүркүт жагын тандаш үчүн экинчи тыйын ыртабыз. Давай. Бер экинчи тыйын. Так, будан каяга? Бүркүт жагы. Бүркүт жагы меники. Меники да бүркүт жагы. Меники де. Айман 100 кылсаңар. Туура айтат. Дой, дой, дой. Айман 100. Бүркүт жагы меники. Анан онун бүркүт жагы меники. Мынаны ыргыт. Мынаны ыргытабыз. Мынаны ыргыт. Да. Азыр бүркүт жагын тандап алсын. Майли. Мынаны ыргытабыз. Да. Мынанын бүркүт жагы сеникиби? Ооба. Мынанын бүркүт жагы сеники, а? Мындай кылып экөөнү бириктирип туруп скотчтоп коебуз, эки жагы тең бүркүт болуп калды. Нормально, нормально. Ушуга акылым жетпей тур. Так, ыргытабыз, а? Ыргыт. Бүркүт жак. Бу мен бүркүтүм бу. Менин бүркүтүм бу. Мына карасаң аппак болуп турат. Сен бүркүт. Сен бүркүттөн капкара эле, мына меники. Менин бүркүтүм. Тез жардамбы? Ооба. Баятан бери чалабыз, давлениясы көтөрүлүп кетти деп же келип койбойсуңар. А, давлениябы? Ооба. Болду, жамбашка укол сайып коебуз азыр. Тамырга саябыз буга. Жамбашка саят. Тамырга сайылат да давленияга. Каерде көрдүң жамбашта тамырда отурганын? Мынайынан тамырдан алып келип туруп, жамбашка сайып койгула. Тезирээк болгула, аялым өлүп калат азыр. А, бул аял кишиби? Ооба. Анда жамбашка саябыз. Жамбашка саябыз. Сиз чыгып туруң. Эмнеге мен чыгып турам? Биз азыр укол саят да. Анан аялыңыз сизден уялат. Кантип аялым менен уялат? Сизден уялат, чыгың. Чыкпайм. Чыкпайсызбы? Чыкпайм дейм. Чыкпайсызбы? Чыкпайм. Давай тыйын ыртабыз. Давай. Утуп алсаңыз каласыз. Утулуп калсаңыз чыгып кетесиз. Болуптур. Хорошо. Сизге каягы? Бүркүт жагы. Бүркүт жагы меники. Бүркүт жагы меники. Мен ар дайым бүркүт жагы менен ойногом. Бүркүт жагы меники. Жан. Болду, мен жакшы болуп калдым, кеттик. Туруп тур, бүркүтүм алып коет азыр мыналар. Туруп тур. Бүркүт жагы меники. Братан, мен сени биринчи жолу көрүп атам, чынбы? Ооба. Мен илгертен бери бүркүт жагын тандап жүргөм. Только бүркүт меники. Бүркүт меники. Жан, болду, мен жакшы болуп калдым. Кара, кеттик. Туруп тур дейм, мыналар бүркүтүм алып коет азыр. Азыр бир кайта ооруп калдым. Кетсең кете берчи. Бар, кет. Бүркүт меники, братан. Бүркүт меники. Айтчы, калбек, бүркүт менен мына мен ойноймбу? Мен ойнойм, бүркүт меники. Меники бүркүт. Меники бүркүт. Экөөң ызылдабай чечишип, ким утсаң анан келгиле, мен ошо менен ойнойм, майлыбы? Яман кыйын болуп алдың мына. Алып келгиле мен тыйын. Мен маршрутка менен кетишим керек. Иш убактысы бүттү, мен кеттим. Укам, тыйының берип тур, мен машинам бар, машинам менен таштап коем. Жок, мен маршрутка менен кетишим керек. Машинам бар дейм, машинам менен таштап коем. Мен маршрутка менен кетишим керек дедимби? Дедим. Хорошо, анда бизге тыйыныңы сатып анан кеткен. Сат. Сат тыйыныңы. Майли. Канча сатасың? 23 сомго сатам. Ошо 3 сом жок болуп тыйының алып атпайбызбы? Кичине түш, түш. 21 сомго сатам. 50 сом берейинчи мына, 50 сом. Мына. Жок. Мен бирөөнүн акысын жебейм. Бер дейм. Бербейм. Бербейсиңби? Бербейм. Бербейсиңби? Бербейм. Анда тамеки тартканың апаңа айтам. Айтпайбы не? Жөн эле сурасаң берем го, мә. Апам мойнуму жұлуп коет, болсо. Ойнайбызбы? Ойнайбыз. Бүркүт жагы меники. Меники бүркүт жагы. Жакшылыктан тыйынды мен алдымбы? Ооба. Анда бүркүт меники. Анда ойнобойм мен. Бас ойнойсуң? Ойнобойм. Ойнобосоң ойнобо. Мен мына братан менен ойной берем, а? Онан утуп кел, анан ойнойбуз. Күчтүң менен ойногум келип атат менин, бар. Бу братанам курс кармайт да. Ким ойнойсуң? Ойнобойм. Бас? Бүркүт жагын сага берем. Точнобу? Точно. Давай. Кет. Бар, сен ыргыт. Хоп, хоба. Мына бүркүт жагы. Сен чыдабас экенсиң. Кел, братан. Чыдабас экенби, кеттик. Чыдабас экенсиң го, Эй! Жакшылык. Бас ойнойбуз. Ойнобойм мен. Бүркүт жагын сага берем. Эки жагын тең берсең ойнобойм. Бассаң? Ойнобойм. Бас ойнойм. Ойнобойм. Ойнобойсуң. Ойнобойм. Ойнобойсуң. Ойнобойм. Ойнобойсуң. Ойнобойм. Анда арак ичкениң апаңа айтам. Жөн эле айтсаң ойнойм го. Рахмат. Урматтуу достор, улантабыз. Кийинки тамаша мындай. Илгери биздин ата бабаларыбыз биздин аталарыбызга жомокту кандай айтып беришкен? Илгерки заманда бир кемпир чал болуптур. Ал кемпир чалдын бир жалгыз кызы болгон экен. Ал аябай акылдуу болгон. Себеби китепти көп окуган. Алар күндөрдүн бириндечи, аларга аюу кол салып калганда, жанагы акылдуулугу менен аюуну алдап жетирип берген. Түшүндүңөрбү? Ооба. Китепти көп окугула, ошон үчүн. Уктагыла. Эми биздин аталарыбыз бизге жомокту кантип айтып беришкен? Балдарым, биздин убакта күкүрт бир тыйын болгон. Канча? Картошка 2 тыйын болгон. 1 сом менен Ошко келип ойноп, тамактанып, кайра үйгө кетип калат элек. Ушел ашып кетти. Бунусу аз эмес. Бир уйду сатып, бир квартира алып атат элекпиз. Силер союзду көрбөгөнсүңөр, уктагыла. Эми биз балдарыбызга жомокту кантип айтып берип атабыз? Жомок айтып берем. Жомок. Жомок. Хорошо, уккула. По полям, синий трактор едет к нам, у него в прицепе кто-то песенку поет. Болдубу? Жок, дагы, дагы, дагы. Дагы? И, дагы дейт, дагы кайсысын сурайлы, а? Baby shark ту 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 ту, baby shark ту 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 ту, baby shark ту. Э, катын, заряд толдубу? Заряд толду. Бая эле бербейсиң ба, телефонду эле көрүп алгын. Baby shark doo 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 doo, baby. Улантабыз. Кийинки тамаша: эркек киши мырзалардын сумкасынын ичиндеги буюмдар. Так, буюмдар, ровнять! Смирно! Налево! Право, шагом, марш! Эми көрөбүз аял кишилердин сумкасынын ичиндеги буюмдар. Чумар. Э, сен кимсиң? Мен влажный салфетка. Салфеткалар пакеттин ичинде болчу эле дейм да. А, ооба, мен дагы пакеттин ичинде элем. Андан кийин колдонуп, бетин арчып, көзүн арчып, оозун, колун арчып, акыры сумкага салып койду. Анда дагы иштетилет экенсиң. Өзүң кимсиң, братан? Мен вообще-то эжемин. А, кандайча эже? Мен помадамын. Үнүң эркектики го анан. Китайский помада ушундай болот да, ука. Э, зарядник. О! Ушул жердесиңби? О. А, жакшы. Сен кандай зарядник элең? Samsung зарядникмин. И, биздин хозяйка iPhone иштетет го. Ошо iPhone иштеткенден бери ушул жерде жатам да. Өзү иштейсиңби? Иштесем керек, билбедим точно. Мына ким жата берет? Эй! Эй! Ойгончу. Сен кимсиң? Мен нанмын. Сен ошондо кандай навайынан, бөлкө нан? Кара нанмын, тандыр. А, тандыр нансың. Качан келдиң бияка? 3 жыл болуп калды окшойт. 3 жылдан бери жатасың. О. Бечара. Жамбаш. Мени ал, мени ал, мени ал, мени ал, мени ал, мени ал. Бирөө келип калды. Эй, сен кимсиң? Мен сдачмын. Сен кандай? Ошондо биздин хозяйка маршруткага чыктыбы? Ооба, маршруткага чыкты, 10 сом сдачмын мен. Э, бу жерди ким кармайт, э? Ким старший? Нам братан старший. Оо, нам братан. Татуировкалар жинни го, а? Э, бу татуировка эмес. Анан эмне? Бу паң. 3 жыл жатсаң, паңдап кетесиң да. Сен дагы 2 күн жаткын, сен заңдап кетесиң. Эй, О, канча ошондо, сен канча сомсуң? 10 соммун мен. Мурда каякта элең? Мен айтып берейинби мурда каякта экенимди? Айтчы. Мен заводдон чыгып эле копилкага кирип кеттим. Кирдим дагы, порядка кылып, 1 сомду 1 сом, 3 сом 3 сом, 5 сомду 5 сом деп порядка кылдым. Күндөрдүн биринде хозяиндин акчасы түгөп, копилкасын бузуп, электр энергиясынан бир электрик келди эле, ошого берди бизди. Бергенден баягы электрик кичине бастырат экен трик. Иштен кийин кетип атып, магазинге барып кичине бастырды, ошол жерде мени берди, баклажка, кир баклажканын ичине түшүп калдым. Ошол жерде анан бир студент 20 сом берип туруп, эки штук сигарет алды дагы, сдачына мени берди. Ошодон кийин жашоо малина болуп кетти, балдар. Мени ал, мени ал. 10 сом кетип калды го. Жаман көп сүйлөгөн адам экен. Сүйлөй берет экен. Кара жок. Сурадыкпы аны бизде? Копилкасынын эмне кереги бар бизге? Электрик алкаш дейм. Сапсары көзү көпөк бала дейби. Жагышып калам дейби. Биякта жатсам, жамбаш менен жагышып калдым, бетим менен жагышып калдым. Эмне кереги бар бизге жагышкан? Бул жерде жат жөн бизге окшоп. Кандайсыңар, э, роднойлор? Мурдагыдай эле. Өзгөрүш болот дейсиңби? Мени ал, мени ал, мени ал, мени ал. Мен кеттим. Салфетка пока. Давай. А, салфетканын багы ачылып кетти да. Биз качан чыгат экенбиз эми? Эле үйрөнүшүп калдык эле. Ооба да. Жакшы адам эле. Адам эле деп коем да. Чыкпайм ушу. Мени. Эмне болду? Бутун арчып салып койду. Капкара кылып бутун арчып салып койду. Эй, кара болгонуңа сүйүнсөң, сары болгондо бияка келбейт элең. Кетет элең нарыга. Эй, ыйлабай, чүйүн де, чүйүн. Э, сен кимсең? Менби? Навайнан. Навайнан! Навайнан! Сен өбүшүп көрдүң беле? Өбүшүп көргөндө эмне, көзүңө Жорабек көрүнүп атат?